мүмкүн. Эми мындайча айтканда, суроо бергендер Ооба. Бул жамандаган нерсе жок. Эми жамандаган кишилер да болушу мүмкүн, аларды деле түшүнө беребиз. Бул жерде мындай да, илим дегенде мындай нерсе экен да. Кудайдын илими аябай көп да. Сиздин билген физика, математика бүттү, эки үч нерсени билип алдыңыз, бүттү. Кудайдын илими токтоп калды ошол жерде да. Ошол жерде өтө маанилүү нерсе да, бүт Кудайдын билбеген нерсесин адам билет деген нерсе. Кудайдын билбеген нерсеси, во первых, жок. Сиз канча айландырып, тегеренип эмне билсеңиз дагы, эң дүйнөдө эч ким билбейт, сиз эле билсеңиз, Кудай деги эле билет да. Ошол сыяктуучу бир. Анан экинчиден, ал жерде гипноз жок. Гипноз деген сөз өзү оюнан чыгып кетет. Сознаниясы болбогон нерсени кылса, мисалы, арак ичип мас болуп калып атпайбы. Эмнеге запрет болгон? Анткени өзүн контроль кыла албай атат да. Же мынтип гипноз кылып туруп, бирдеке кылдыртып койду, мисалычы. Ошол нерселер чынында эле мындай жакшы нерсе эмес. Ал жерде ошо диний жактан айтылат, ал болбойт дейт. Бул жерде андай нерсе жок. Бул жерде мээдеги нерсе менен упражнение кылуу да, өзүнө түшүндүрүү.